Мындан бир күн мурун дал ушул жерде Ноокат районунун эки тургунуна белгисиз жарандар кол салышкан. Жарандар каршылык көрсөтүүгө аракет кылышканда тапанчадан ок узуп, бутунан жарадар кылышкан. Жанындагы 60 миллион узбек сумун жана кол сумкасын алып из жашырышкан. Жабырлануучулар азыркы учурда Ноокат аймактык ооруканасында дарыланып жатат. Окуя эрте менен саат 9:00 чамасында болгон. Ноокат районунун базарынын четинде 30 жаштагы ишкер жумушуна унаасы менен келе жатканда кесилиш жолдон башка унаа келип сүзгөн. Ортодо келишпестик болуп, ишкер жанындагылардан жардам сураган. Ал арада акча алмаштыруу жайында иштеген ишкер жардамга келгенде кылмышка шектүүлөрдүн бири тапанча менен Ислам жана Хайрулла аттуу эки кишинин бутуна ок чыгарган. Алардын абалын билүү үчүн ооруканага бардык, бирок дарыгерлер ичине кирүүгө уруксат беришкен жок. Kireber dedi mi? Kireber dedi. Kireber dedi. Onlar çıktılar. Sarı düşü gayrı dedi. Sarı düşü gayrı dedi. Sarı düşü gayrı dedi. Onlar da sürekli tatlı mı? Ayı bizim Кайра кайра уруксат алып келебизби же? Кана уруксат кагазы. Жаздырып алып келишибиз керек. Ой, жаздырып өзү кырылып кетет, басы берем деген бая. Ошон алып келчи бар. Ошон неге? Туугандары уруксат онду тартпай. Туугандары неме берсин? Туугандарына кирмейлиз. Жабырлануучулардын бири акча алмаштыруучу жайда жеке ишкердик менен алектенип келген, экинчиси эмне жумуш кылары айтылган жок. Алардын экөөнүн тең ок тийген бутун рентген көрсөткөндөй сөөгү майдаланып кеткен. Ал эми стабильный натыйжа болду деп баалайбыз. Чоң сөөктүн жаракаты ушу реанимация бөлүмүнө карап, ушул жерде карантат бейтаптар эмес. Диагнозу огнестрельное ранение средней трети левого бедра, открыт раздробленный перелом средней трети левой бедренной кости, травматический шок. Экөөнүн тең диагнозу окшош эле, экөөнүн тең сол бутту жаракат алган. Ошо анан бүт соответствующий лечениелерди азыр алып атат. Биз кечээ Оштонда санаевич менен мен сосудистке кирип, анан главный травматологду чакырып, консультация жасатып, көрсөтүп, лечениелерди бир сыйра коррекция кылдырып неметип койгонбуз. Жабырлануучулар камерага интервью бергиси келген жок. Жада калса жакындары да сүйлөөдөн баш тартышты. Учурда окуя болгон жерден далилдер чогултулуп, издөө иштери жүрүп жатыптыр. Кылмышка шектүү жарандардын качып бараткан видеосу камерага түшүп калган. Ошол окуя болгон жерде милициянын участкалык инспекторуна кабар берип, ал дароо ошол окуя болгон жерге келип, чарадар болгондорго алгачкы жардам көрсөтүп, тез жардам чакырып, ошондой эле милициянын атайын күчтөрүнө кабар берген. Ошол заматта чагылган операциясы киргизилип, кармоо боюнча иштер жүргүзүлө баштаган. Азырга чейин ошол иштер жүрүп жатат. Айрым бир ошо кийген кийимдери, маскалары ошо таштап кеткен жерлери табылды. Азыркы кезде ошо кармоо боюнча азыр бүт республика боюнча ориентировкалар берилген. Азыр ошол үстүнөн тыныч иштер жүрүп жатат. Ошол окуя боюнча каракчылык беренеси менен кылмыш иши козголуп, азыр тергөө иштери жүрүп жатат. Өткөн жылдын декабрь айында Карасуу районунда белгисиз жарандар Кытай ишкеринин 109 000 жана Ош шаарынын тургунунун 5 000 долларын каракташкан. Мындан улам кылмышка шектүү катары 3 киши кармалган болчу, бирок каракталган акчанын дайыны дагы деле чыкпай келет. Нургелди Кануэк уулу, Азам Бузуриков, Т-Медиа жаңылыктары.